Хорошо, макул, мейли. Эмне кыласың эми, Альберт? Кетсе, главное. Башка эмне болду? Сага эмне болду, Курбанбек? Барсеткаңды эмнеге жоготуп ийдиң ошо? Эмне кылып жоготуп ийдиң? Эмне тартып атсың аны? Эмне жоготуп ийдиң? Айтып берчи окуяны. Жоготкон жокмун. Каяка жоготтуң эле барсеткаңды? Каякта жоготсом, ошол жактан барып таап албайт белем. Ошо эмне болуп жоголду, айтып бербейсиңби? Билбейм мен. Айтып бербейсиңби? Балким, азыр мен Фейсбукка чыгарып калам, анан базарда иштегендер көрүп калат. Иә, эмне, ушуга кайылсыңбы? Кайылсыңбы? Ооба. Общий айланып чыктык. Общий базарда айланып чыктык. Китайский рядтан, Жукайдан баштап, китайскийден баштап, анан не деген ал жак бар, ылдый, эң ылдый? Шымкент. Ташкентский жака. Шымкент. Шымкентте ошол жака, билбейм еще, ошол жакта барып айланып, анан кайра бери жак, эмне деп коет, мечит жака келип, мечит жактан бери соода кылып келатабыз. Кыздарга подарок алабыз деп ошол да. Ооба, кыздарга подарок алып. Эй, Аббас. Эгерде кимде ким көрүп кала турган болсо. Барсеткасы эмнеге, каяктан жоголуп кетти деп ойлойсуң? Башталган эле, бирок уйдуруп кетти, ачып туруп эле. Сенин оюңча ошондойбу? Я алып чыккан эмесмин да, билбейм. Сен явно алып чыккан эмессиң. Менин Э. оюмча, колледжде эле калган деп ойлоп эле коем. Болушу мүмкүн Ошол анда. болсо гана. Колледжде көргөм последний раз сумкасын. Мен көп барсетка көргөм. Анан көрбөдүм. Алга деп айтып аткам да ошо. Альберттин сумкасын, именно Альберттин сумкасын колледжден көрдүм. Өз үстүнө аудиториядан, анан астын турганын көрдүм да. Кайда көрдүм, билбей атам. Алты болду э. Сен өзүң кандай ойлойсуң, Альберт? Менби? Билбейм. Сен кандай ойлойсуң? Билбейм. Барсеткаң эмне болуп жоголуп кетти? Ой, ким билет. Может, тиякта, может, машинадан эшик ачылып калгандыр, может, тияктан түшүрүп койдум. Оны эшик ачыш керек эмес болчу, бирок салкын жаппай койбосоң. Кандай, мен Негизи жапкам да. Постоянно эле полный жабылат да душке, туурабы, жапканда. Анда эч ким ойлошу мүмкүн эмес эле да. Баягы ачылып калышы мүмкүн бирок. Мен ал жерин ачкан эмесмин. Жок же, наоборот, ачылбай калышы мүмкүн да, бирок негизи жабылып жатыр. Карасаң, эшик ачылбай калат экен. Сразу эле жабылып калды. Сырттан ачылганда ачылбады да магачы. Так калгандары как сыра болуп калат. Тартпачы. Тартам, бул тарыхта калат да. И ошол күн деп эстеп жүрөбүз да кийин. Ютубка чыгарып коем. Э, чыгарбайт, унамайт. Может, дедим. Э, баягы видеонучу канча просмотр көрүптүр, айтайын, билесиңерби? Кайсы видео? Көргөн да эмессиңби? Мен көргөм, канча? Кое турчу, эй, сүйлөшүп атпайлыбы, акырындатпайсың. Кайсы видео? Канча просмотр деп ойлойсуң? 600. Сен ошондой ойлойсуң, э? Примерно. Сен көрдүң беле? 800. Сен канча деп ойлойсуң? Э, мен көргөн да эмесмин. 1,5 миң просмотр бар. Канча сом төлөп берет экен? Ошондон чекесинен 500 сом алып жана бизге ошондой иә. 1,5 миң, э, болбогон нерсе да. Ооба. Убагында мен, эй. Көп просмотр 100 000, 115 000 просмотр. Меники 600 000 болчу. Сеникиби? Эмне, анан блогер болуп кеткен жоксуң? Зачем анан долг эмне? Ал 600 просмотр. Чыкса эле, эмне видео эле 600 000? Эме менен да, Дилайда заебал, ошо менен тренд чыгаргам. Дилай. Мен көчөдө дагы тикток көрдүм. Эме, «Чем занимаетесь?» десе, эме, «Продаю». «Что продаете?» «Банана», человек деген. А кечээ ошо көрдүм меникин дагы. Кимдин аккаунт эле? Ал кечээ случайно чыгып кетти, чернекте болчу. Сенин аккаунтуң ошол? Ооба. Сенин аккаунтуң. Эмне? Көрүп койдуңбу? Сүйлөшкөн кызың менен тарттың беле? Э, сүйлөшкөн кызым жок мен. Дилай деген кызбы? Дилайда деген бул тикток. Ал эме, ал TikTok эме? блогер, ал блогер. Ошо мен эме кылып тарткам. Сүрөтүндө. Жибек барбы, Жибек Бактыбекова? А Дилайдын тааныбасың, Жибек как? Сүрөтүн эмне кылат? Ошол сүрөт менен мунун сүрөтүн кошуп, ортосунда баланы чыгарып койгон, кичинекей бала кандай болот депчи. Ошолбу? Ооба да. Көргөм. Ал просмотр анан 600 болуп кетип атпайбы, 600 000. Лайк деген, ой, эме Дилайда эметкен эмес. Ошондо монетизация кылып койбойт белең, көп акча тапмак. Э, вообще долг эмне? Азыр бала чыккандай. Скрещивание кылган турбайсыңбы? Биологияда ошондой скрещивание деген сабак барго. Ал тиги жөн эле искусственный интеллект ал. Ал деле скрещивание кылат турбайбы? Искусственный интеллект. Ошондойбу, э? Дагы тартып атасыңбы? Ооба. Мен тартып отуруп жатам мен. Сен анда ТикТокко эле киришиш керек экенсиң, блог кылып. Ой, мен ТикТок дайыма тартпайм да. Мен бул эстеликке да Ютубка чыгарып коем, 10 жылдан кийин көрөсүңөр, мени эстейсиңер анан, э, Аббас? Анан кээ бир кыздар көрөт да: «Ой, Аббас ушундай машина айдайт турбайбы», — деп. Аббас да балдарына мактанат да: «Мына силердей кезиңерде мен машина айдачумун ушундай Мерседес». Атың айтып атат э. Эле. Азыр орозо болот да. Ичинде төрт беш дептерим бар эле. Эмненин? Барсетканын ичиндеби? Ооба да, башка эмне эле? Дагы эмне бар? Салфеткам бар эле, эй, тырмалгычым бар эле. Болдубу? Паспортум бар эле арткы жагында. ID паспортпу? Ооба. Дагы эмнең бар Паспортум эле? эле, карточкам бар эле, М-банк. Дагы эмнең бар эле? Бирөө таап алып чыгарып албасын, а экинчи М-банкыма которуп коеюнчу эмне. Сен заблокировать этип сал да, М-банкка чалсаң азыр. Материк салып берет да. Я Кто-то нас снимает на видео. Я с причиной матерюсь. Ой, сүйлөй бергиле, эмне уялып атасыңар? Я с причиной матерюсь. Кыздарга мына подарок алабыз деп биз. Орозодо күн ысык да. Эме. Күн ысык э азыр? Азыр кирип калды жана, ысык эле болчу, э? Мен суу сап чыктым. Анда мен курткачан болчумун. Күтөйүн, байкеси. Күн ысык да, мына подарок алабыз деп соодалашып атып, 300 сомдук. Соодалаштыңарбы, э? Анда айтып койчу. 300 сомдук 450 сом алдык. Кымбаттата элечи. Айта бербейсиң эмнеңди. Жок, кыздар көрүп калса. Чындык деген дайыма ачуу. А, если кыздар көрүп калса, бизди ойлойт да, наоборот, нормально чыгарыптыр деп. Жай намазды 300 сомго алдык. Намазникти 750дөн алдык. Серьезно? Серьезно эле. Сен мен машинада отурдуң го, сен каяктан билмейсиң? Сен вообще, сен продукт алам деп жүрбөдүңбү беле? Ооба да. Биз алдык баардыгын. Замзам суун 50 Мен сомго алдык. алдабай деп эле айттым мен. Замзам суун 50 сомго алдык. Мейли эми, алдабады. Кесмен 30 сомго алдык, анан оптом алдык да, түшүрүп атты, еще кымбат болчу ата. Пакет болчу, э? 50 сом болду пакет. Анан алдык ошо. Эмесе көрдү канча сом болчу. Вообще балдар иши кылса 2000ден чыгардык да. Молодецсиң. Жетпей калган мен бердим да. Ошочу, могу Альберттин сумкасындачы ошо бир 3000, 5000 Бар эле. сом болсочу. Мен барсетка. Ошолчу азыр Дордойдо биздин баарыбызды паника кылып, могул жерде издетмек да точно. Доллар болсочу, вообще издетмек. Ой, анда мен өзүм биякта жатып калат элем анда. Могу жатып калмаксың туура эле, сумкаңды таппай баарын чыр чыгармаксың да. Байкасын. Ошо да. Байгазыбы? Ооба. Монун которуп атып. Могу союздей болгон машинелер келип калыптыр, э, Кореядан. Игрушки. Могу сенин астына түшүп калган. Карачы, ай, жакшылап карадыңбы? Айнең биякта турбайбы? Я ушул жакта экен. Өтпөдү, өтпөдү. Аны өтпөдү. Чын эле ошондой ойноп кетсе. Эчтеке эмес. Ичинде каспектер бар беле? Бар эле да. Аркада, э. Ошо затып атпайбы. Ой, мода кайтып калды. Эртең модулду эмне дейм? Ким сабанан? Карлыгаш эжем. Полный сабагы. Мен Карлыгаш эжем. үйгө чыдабайм мен дептерлерди. Канча Полный дептериң бар сумкада. эле? Полный сабактын дептерим баары бар эле. Тетрадь бар эле, бирок. Э, долбоеб, сен түшүнөсүңбү? Мен Нияз полный жана бир жумада боло Айда турган эжеги сабактардын дагы. баарын Айда эже. Улан агай. Улан агай полный. Өлдүм, бар сумкага бат. Баарын тыгып чыгам. Эми Улан агайга түшүндүрсөң, түшүнөт да. Кайра жазып келдик да эми Улан агай. Түшүнөт. Эми агай өзү менин дептеримди көргөн. Аа, бирок. Жакшы агай. Түшүнүктүү эле агай го. Агай, мы вас любим. Агай көргөн да. Көрсө дейишти эми. Жазбайм болду мен эми. Көрүп алып эмне дейт сен, я? Иә. Сен көрүп агай. Жазбайм мен, болду. Мына. Ой, агай көрбөйт муну. Ой, эми агай эмне, өзү сөгүнбөйт дейсиңер, өзү деле сөгүнүп турат болуш керек. Акчалайсың. Сен Салахуддинди туурабы, ким сөгүнбөйт дейт? Могу Сөгүнүп ачык беле, ачык эмес беле? Ушундай эле болчу. Альберт ачып койгон. Жок, может, ачып койдуң беле? Өзү ачып койгон. Болсо муну ачпай, анан колумду алып. Ой, антип ачып. Эми сымды салып туруп, могуну ачса, ачып берет ичинен. Не, досум, могу билбейм, мындай парковкада, даңгайган парковкада, үстүнө, крышасында, потологунда отуруп, иштеп отурган элестет. Эркинчи. КамАЗ вообще билгисиң келбей атат, айдагым келип атат. Айдап кет анда. Киргизем десең, азыр өзүң отуруп каласың артында, битти бузуп. Карагым келбейт го, уялып. Мен каяктан чыдайсың? Сен каяктан түшөт экениңди мен түшүндүрүп берем азыр. Сен жактан салып кайсы көчө? Мен сага түшүндүрөм, сен арышныйдан киресиң, ошол арышныйдан берки Киргизияга чыгып кетесиң. Жаман жол болсо кирип болбойм. Арышный айтсаң. Түз эле жол, арычный, арычная деп. Машина айдаганда эметпе дейт, телефон чукулап. Правам жок. Турбайсыңбы? Мен правам жок даже. Эртең Царикаев көрөт, Царикаев эртең ютубка кирип, ой, яма. Ким ал Царикаев? Бар деп. Бул Царикаев тааныйт экен. Царикаев ким? А, баягы милиционерби, жолдогу тозгун байке? Э, Чолпон Атада жаман сүзүп кетти баягы. Калп айтпачы. Айтчы. Улуу эле байке көрүнөт го. Ну, зато эртең ютубка чыгарып коем, анан бизден үлгү алат да балдар, эмне, мына ушундай даярданат экен деп. Мен баягы айтып коеюн, может. На всякий случай, банк номер 501 менен 568. Кыздар көрүп алып, сага жазып жүрбөсүн анан. Анда жаз, анда деп. Вообще да номер меникин айтсаңар керек болчу. Сеники вообще айтпаш керек болчу. Сен группага жөнөтөсүң ютубка чыгарганда. Жиберейинби же жибербейби? Жибербиз, айтпадыбы, 750. Эмне? Туурабы? Туурабы дейт. Жөн айт дейсиң депчи. Кыздарга эмне каалоо? Акырындата турчу. Кыздарга эмне каалоо тилек айтасың, Альберт? Сука, жоготуп алган. Айтпайм эчтеке. Айтпайсыңбы? Настроение жок. Бир да сөз айтпайсыңбы? Айтпайм. Бир дагы сөз, эч нерсе каалагың келбейби? Каалабайм. Эч нерсе каалоо Каалабайм. тилегиң жок, э? Жок, айттым го, жок. Мындай нормально сүйлөсөң, алкаш небедей болбойт. Анда могу видеонучу аягына чейин ким көрөт, ким көрбөйт билбейбиз да. Эмен сүйгөнүн айтып салбайбы эмен. Эми эч ким, может, билбей калат, может, билет. Ким билип калса, значит, до конца көрдү да. Ким сүйгөнүн айтайын болсо. Эменкичи, эменки. Баягы. Ой. Биле аласың. Ойдап жүрөт эле анан. Сен кандай каалоо тилектерди айтасың кыздарга, Курбанбек? Каалоо тилектерби? Каалоо тилектер. Биз колдон келип даже Альберт күлбөй турат. Шумный болуп атат, жаап берейинчи. Ооба. Кандай каалоо тилектер эми? Кандай десек? Сен айта элексиң ушу. Менби? Ооба, айтып Сүйлөй эле койчу, мен тең. Коя тур, сүйлөй берсин, өзүнүн эркиндиги да. О, кечке тартып атпайбы? Так, так. Эме? Кыздарга каалайт элем ошо. Эмнени каалайсың? Окууларына Ошо. ийгилик, жакшы окуп, иштерине да ийгилик. Дагы эмне? Анан бизге ушунча келип сабактардан жардам берип аткандарга чоң рахмат дейт элем. Жардам бербесе жок. Силерге эмес, сен экөөңөр деп эле, экөөнү элечи. Сен коё тур, сенин кезегиң өтүп кетти. Дагы. Кайра келбейби? Азыр баарынан кийин келет. Келип калышы мүмкүн. Канча мүнөттүк видео болот бул? Влогпу же блогпу? Уже 14-15 мүнөт болуп атат. Иши кылса, кыздарга баардык жакшылыктарды каалайм. Блог болуп калабы ошондо? Билбейм. Мен Блогдо жазып кой. Биз кантип айтканым ошол эле го дейм. Сен эмне каалайсың кыздарга? Мен каалабайм, азыр айта алайынчы биринчи. Сен эме кылыш керек элең. Дордойдо кантип жүрөбүз, эмне кылып жүрөбүз, ошол. Ой, анын баарын кое турчу. Эми влог кылып койсоң, мен Товар карайбызбы же влог тартып жүрмөкпү? Анда силердин жана жерде отурганын баарын тартмакмын. Эме, удачно күйөөгө тие алсын эми. Кыздар. Мына ошондой айта кетет. Анда ошол эле. Ооба, ошол эле жетет да. Силерге мындай жетет, удачно айтсаңар элечи. О, жакшы каалоо, эң жакшы каалоо ушул. Аны окуңар деп бүтө кылба. Молодец. Кармаган оорозуңар кабыл болсун депчи. Ооба, мен дагы. Сен өзүң качан аял алайын деп атасың удачный? 22ден кийин го, 21, 22. Болжогоң кыз. А жок, хотя мен азыр деле ала бербекмин, мындай возможность болсо, мындай заработный платам, акчам. Кирешең көп болсо. Кирешем стабильный болсо, көп эмес, стабильный болбойт го. Эй, айтайынбы, стабильный эч качан болбойт, эч кимде болбойт. Эми макул, анда көп болсунчу. И кезек сага келди, айт, эмнени сүйлөйүн дедің ана? Мен сүйлөйүн деген жокмун го. Сен жана кезек сурабадыңбы? Мына берип атам. Сурап коеюн мен. Айтпайсыңбы эми ушунча болуп? Эй, кыздар, апаңарды сатып кетпегиле болду. Апаңарды сатып алба. Мен эч нерсе деп Башка бирөөгө күйөө берип, күйөө Бербегиле. Ке, сен тартпа, сүйлө. Эл кылып тур, эртең көрүшөбүз. Кел, Коя сүйлө тур. до конца. Курманбек деметейин, узатып ийейин, давай, муну тартайын, коет. Ой, чурка, мен астына отура алайынчы. Сен арысный менен кир, э. Каякта арышный? Айдай берсин, көрсөтөм тиине. Курбанбек ачты. Айта бер сен. Давай, давай, пока дебейсиңби? Пока, ой. Айтып бүттүкпү? Көрүшкөнчө дебейсиңби? Көрүшкөнчө. Эртең кел, кечикпей, токтоп калып жүрбү. Сен дагы коштошпойсуң.